Мындан 30 жыл мурун 31 августта легендарлуу парламент Кыргызстандын көз карандысыздыгы жөнүндөгү декларация кабылдаган. Ошондон тарта Кыргызстан өзүн эркин, эгемен жана көз карандысыз мамлекет деп жарыялаган. Мамлекеттин түзүлүшү, эгемендүү Кыргыз Республикасынын жаралышы Кыргыз элинин тарыхындагы эң маанилүү окуя болгон. Дал ушул эгемендүү мамлекет болгонуна быйыл 30 жыл толот. Бул аралык ичинде Кыргызстан кандай жолдорду басып өттү? Дал ушул багытта биз алдыда кечимес программасынын бул чыгарылышында кененирээк сөз кылабыз. Студияда кызматта мен Тутан Мелисов, ал эми маектешим кыргыз эл акыны Тазагүл Сакирова экебиз бар. Саламатсызбы? Саламатсыз. Кош келипсиз. Жогоруда айткандай эле алдыда эгемендүүлүктүн 30 жылдыгын белгилөө алдында турабыз. Келе жаткан майрамыңыз менен куттуктайлы. Рахмат. Сиздердин дагы жалпы элибизди майрам менен куттуктайбыз. Рахмат чоң. Эми өзүңүз билгендей эле Кыргызстандын 30 жылдык эгемен учуру бул тарыхый окуяларга бай, чоң саясий бурулуштарга жана саясий катарларга толгон, карапайым калктын журттун кубанычы менен кайгысы аралашкан, жетишкенибизден жетишпеген дагы маселелер болуп өткөн тарыхый бир учурларды басып өттүк. Ошол эле учурда тарыхый баягы окуялар менен катар эле өнүгүү жолунда дагы жакшы жетишкендиктер болду. Эми ушул эгемендигибиздин кадырына жетип, аны бекемдей алдыкпы деген суроону бергим келип турат. Биринчиден бул эгемендүүлүк деген сөз аябай бир чоң маанилүү маселе. Биз 70 жыл Россиянын катарында жүрдүк, 14 мамлекеттин бири болуп. Анан ошонун ичинен биздин бүгүнкү күндө эгемендүү болуп өзүнчө өлкө болгонубуздун өзү абдан кыргыз эли үчүн чоң бир кубаныч, чоң бир тарыхый окуя болгон. Мен биринчи ушул эгемендүүлүктү алганга чейин айтып бере турган бир окуя бар. Кыргыз мамлекетинде биринчи жолу Курманжан датканын 180 жылдыгы деген эл аралык чоң иш чара уюштуруп калдык. Ошол легендарный парламенттин парламентте депутат болуп жүргөн кыргыз эл баатыры Төлөгөн Касымбеков аксакал ошол Курманжан датканын эл аралык иш чарасында төрага болчу. Анан мен Ош шаарында областтык жанагы штабта атип секретарь болуп жоопту катчы болуп иштедим. Анан ушунчалык эл аябай суусаганы жөнүндө өзүнүн тарыхы, өзүнүн салты, өзүнүн нарк насилине ушунчалык өзгөчөлүгүнө, өзгөчөлөп калыбына келтирүү маселесине кызыкканын билдик да биз. Ошол мааракени өткөрүүгө чейин май айынан баштап 70ден ашык жолугушууларды өткөрдүк эл менен. Элдин баары өзүнүн тарыхына суусап калган экен, уккулары келет, билгилери келет. Андан башка жанагы Курманжан датка атындагы көчөнү Ош шаарына коюу, мисалы Свердлов көчөсүнүн ордуна Курманжан датка көчөсүн коебуз деп, анан ал өтө чоң талаштарды уюштуруп, өзүңөр жакшы билесиңер, 90-жылы жылда катуу окуя болгон. Анан бул 91-жылы башталды да. Анан эл абдан мындай бир олку солку кыйналып турган мезгил, анан ошондо Свердлов көчөсүн коюп бербей, Гульчинский деген областтык больница жактан Гүлчөйгө карап кетчү бир жолду шаар токтом чыгарып коюптур. Анан мен Касымбеков аксакалга ошо КТРдин төрагасы экс депутат Сатыбалды Жээнбековго звонить эттим. Анан булар Камбарал болуп болучуп барышты. Жалал абад областынан эң мекенчил кишилердин бири Бекмат Осмонов аксакал келди. Ал дагы ошол комиссияда мүчө эле. Аны ушулар абдан талкуулап отуруп, Лелин көчөсүн үстүгө жылдыралы, Свердлов көчөсүн алып таштап, анан Курманжанды коелу деп эки көчөнү алмаштырып жүрүп араң анан Курманжан датка көчөсүн беришти да. Бул кыргыздыктын болушу өтө кыйын күндөргө келди десем болот. Себеби ошол эле кезде эмне үчүн Свердлов көчөсүн бербейсиңер, а Гульчинский десем, Гульчинскийден чыгып эле Гүлчөгө жетип калат да дейт. Анан Сатыбалды Жээнбеков барып албан сүйлөдү, эмне үчүн эгер трассага берчү болсок биз, анда Ош Бишкек трассасына силерсиз эле сурабай берип коебуз. А бул деген ушул шаарда Курманжан датка каттап Скоболевтер менен сүйлөшүп Кокунго чейин барып кыргыздын тарыхын сактап, кыргыздын угун сактап, кыргыздын кыргыздыгын сакташ үчүн баласы шейит кетсе дагы тик туруп элди көтөрбөй, анан ушул элди сактаган киши жөнүндө ушул жолдо жүргөнү жөнүндө сөз болуп атпайбы, ушул көчөнү берели деп. Анан мен шаардын вице мэринен сурап атам да, эмне үчүн тиги Гүлчинскийди бересиңер десек, Свердлов деген ал Лениндин жакшы соратниги экен да деп айтат да.
Анан мен айттым, кандай, хаджент деген шаар илгери Лениноград болчу. Анан алып салып эле тажиктер хаджентти берип койбоду. А мисалы Арменияда Лениноград эмес беле столицанын шаары. Лениноградды алып салышпады. Анан биз ушу бир Свердлов деген соратниги деп туруп бербей койсок кандай болот деп, анан ошол республикадан адамдардын баарын чакырып, кайрадан чоң талкууга салдым да. Анан биздин бул эгемендүүлүктү калыбына келтирүүнүн жолдору ошо эгемендүүлүк баштаган маалдан эле болгон экенин мен ойлосом. Биз май айында баштадык, андан кийин юбилейди өткөздүк. Юбилей өткөндөн кийин анан кыргыз мамлекети менен Россия бөлүнүп барды кызылдап, анан өзүнчө өлкө катары туруп калдык. Анан ошондо дагы бир өзгөчөлүк ошол кыргыздын бул салттык нарктык кадыры деген маселеге маани беришим керек да. Себеби мен ошол кеңеш айыл өкмөтүнө барып Маматкул ата Курманжан датканенин Кокон кандыгында Алымбек датка 35 жыл вазирлик болуп эң негизги вазир болуп иштеп жүргөн киши 35 жыл. Кокон кандыгы негизинен бүтүндөй кыргыздар башкарган хандык. Ошо Фергана өрөөнү бүтүндөй кыргыз өлкөлөрүнүн башын бириктирип, казак өлкөлөрүнүн башын бириктирип турган. Биягы Түркістан Чымкенттен бери ошол биягы Кашкар ушул Кокон кандыгына карап турган орус тиги падышачылык ээлеп алганга чейин. Анан барып ошол Курманжан датка небестин ошол айылынан атасынан кабарларды алып тааныган кишилер жөнүндө сүйлөшүп, анан бир 15 мүнөттүк документалдуу ролик жасайлы деп анан барып ич позитивдер анан барсак ошончалык алабыла кыргыз деп болуп ар бирине бежик жазып коюп кыргыз үйгө жабыштырсаң дагы кыргыз экени билинбейт. Анан келип биз бүтүндөй кыргыз өлкөсүнө кайрылуу жасап Кыргызстан мадантикесине чыгардык. Андан кийин ар бир районду мисалы Ноокат району 1,600,000, Карасу району 1,600,000, Араван району 800,000 деген кыргыздын улуттук кийиминин бардык түрүн тиктирүүгө заказ бердик. Кажинттен тукабаларды алдырдык. Шолк комбинат дегенибиз бар эле, жибек комбинат, ошо жибек комбинатынан бир түстүү шолктордун баарын сактап, эч кандай соода тияка бердирбей, анан ар бир ательелер түнү саат 3 чейин улуттук кийимдердин түрүн тикти да. Антип биз кыргыз улутунун улуттук кийими болбосо бүтүн өлкөдөн келишти. Венгриядан келип атат, Германиядан келип атат, Туркиядан, башка өлкөлөрдө жүргөн бүтүн кыргыздар келип атат. Анан ал өзүнүн мекенин, өзүнүн элин көргөндө кыргызга окшоп көрүш керек деген маанайда анан Бекмат Осмонов болсо укмуштай улуттук костюмдарды агай ушундай кылалы деп атабыз десем колдоп, область боюнча бүтүн областтын жетекчилерине кыргызча кийим кийдирип, анан Скобелев менен Курманжан атка эненин парадын жасап жалдап атты, анан Ош калып барып туруп кийин анан ошо Ак Босогодо чоң алайда дагы ошол өзү Бекмат Осмонов жасаган парад менен анан элдин бүтүн духун көтөрүп Осмонов келе атканда 2,5 миллион эл ошол жерде отурса бул Ак Босогодо ордунан тик турду. Мен болсо тырмысы жанагы салык деген передача берилип 90 мүнөт берүү болгон Байма Сүтенова алып барып ошол жерде Курманжан датканын жанагы эстеликтерин скульптураларын баарын көрсөтүп эскиздери кандай болуп атат деп анан ал передачада элдин баары менин ырларым жөнүндөгү чыгармаларым жөнүндө кийин элдин баары эле сени көрдүк ушундай болду деп түзмө түз эфирден кийин түнү 3 чейин алып передача берилсе эртеси эл түзмө түз жолугуп сүйлөшүп менин түнү күнү ушу Курманжан датка энеге кызылган кызматымдын акыбетин кайра эл эфирдеги жолугушум менен шарапаты менен мени таанып анан кыргыздын улуттук кийимдери, кыргыздын улуттук оюндары, кыргыздын улуттук салт санаалары ошол 91 жылдан баштап калыбына келе баштады. Себеби буга ошо бир шылтоо Курманжан датка эненин арбагы. Ошол кишинин 180 жылдыгын өткөрөбүз деп дүйнөлүк деңгээлдеги иш чаранын шарапаты менен кыргыз эли биринчи фундаменталдуу улуттук кадам таштады да. Абдан жакшы. Андан кийин билесиз жана Манастын миң жылдыгы өттү, андан кийин Курманбек баатырдын 500 жылдыгы өттү. Кыргыз мамлекетинде өзүнүн кыргыздын улуттук баатырлары жөнүндө, улуттук улуу адамдары жөнүндө тынымсыз, анан кыргыздын тарыхый инсандары жөнүндө,
Кыргыздын тарыхтарын калыбына келтирип жазуу тарыхчылардын канатына тийди. Анткени илгери КПСС-тин баланча съездинде анан тигинде болгон деп эле съезд менен эле анан кыргыздын тарыхы жөнүндө эч ким килгиш албайт эле. Анан ошол кыргыздын тарыхы жөнүндө абдан көп маалыматтарды кыргыздын тарыхчылары жасап, улам гезиттерге чыгарып, конференцияларды өткөрүп, элдер менен жолугушуулар болуп, биз өзүбүздүн адабиятыбызды өнүктүрүүдө дагы Төлөгөн Касымбеков агабыз баш болуп, Шабданбай Абдраманов агабыз баш болуп, тарыхый маалыматтар менен аябай элди суусаган элди камсыздап турдук. Ушинтип кадамдап отуруп, анан эгемендүүлүктүн эгемендүү экени жөнүндөгү бир чоң иш чаралар жүрүп турду. Эң жакшы мына ошол сиз жогоруда ошол эгемендүү Кыргызстан эли басып өткөн жолу, эгемендүү Кыргызстандын жаралуу тарыхы тууралуу аябай жакшы айтып бердиңиз. Эми өзүңүз билгендей эле мына ушул жыл башталгандан бери эле мына ушул эгемендүүлүктүн 30 жылдыгын белгилейбиз деп байма-бай айтылып келип келатат, коомдо байма-бай талкуулар жаралып жатат дегендей. Анан биз эгемендүүлүктү алгандан бери кандай жетишкендиктерге жетиштик? Эгемендик бизге эмне берди? Эгемендикти алганда биз көп жетишкендикке жетиштик деп мактана албайм. Биринчиден, албетте, Манас эпосу ЮНЕСКОга кирди. Дүйнөлүк деңгээлде Манас эпосу кабыл алынды. Кыргыз өлкөсүнүн улуу эпосу катары. Бүтүн дүйнөгө Чыңгыз Айтматов кыргыз элин дүңгүрөтүп чыгармалары менен таанытып турду. Андан кийин мына ыйык жер, дүйнөдөгү эң ыйык жерлердин бири катары Ошто Сулайман тоо ыйык тоо катары ЮНЕСКОнун катарына кирди. Өлкөбүз дүйнөгө, башка өлкөлөргө таанылууга чоң жолдор жүргүзүлүп атты. Ошондой эле биздин кыргыз мамлекетинде бир эле жылдын ичинде 27 эң чоң өндүрүштөр программа ПЕСАК деген Акаевдин бир программасына кирип калышып, жанагы платежный требование деп коет, ошону снимать этип коюп, банковский пустой коридор дейт. Ошол ачык жол менен эч ким карызын өндүрүп ала албай, бүтүн дүйнөлүк байланыштарда иштеген чоң өндүрүштөр банкротко түштү. Мисалы үчүн мен ошол эгемендүүлүк маалында кыргыздын улуу аяндары, 20-нчы кылымдын улуу аяндары деп 5 деректүү фильм тарттым. Ошондо мисалы үчүн сурма комбинаты жөнүндө, өндүрүш тармагы жөнүндө Анипа жана сурма комбинаты деп деректүү фильм тарткам. Ал сурма комбинаты бүтүн дүйнөдө Италияда, Францияда эң биринчи орунда 4-9 менен продукциясы барып турган өндүрүш болгон да. Анан башка өндүрүштөрүбүз ошондо, ошолордун баардыгы Туадан кайсы бир маалымат материал алышат, Казакстандан кайсы бир маалымат алат, Россиянын бир жеринен башка. Анан ошол өндүрүш өндүргөн продукциянын бүтүн четке тиги салынат, тиги кандай деп айтсам, жеткирилип турат. Анан ошолордун баардыгы баягы банктык пустой коридор деп жанагы платежный требование алып салгандан кийин банкрот болуп, ар бир өлкө кааласа төлөп, Кыргызстанга кааласа төлөбөй, анан Кыргызстан отуруп калган күн болду. Миңдеген кишилер көчөдө калышты, миңдеген кишилер кызматы жок, эр жигиттер, аял кишилер. Анан биздин ошол фильмдерди тартканда мен мисалы партиялык кызматтарда иштеген БПК Каримованын аркасынан тиги Искак Разаков жөнүндө же болсо эң биринчи кыргыз мамлекетинде жаңы түзүлгөндө 30-нчу жылдардан баштап биринчи тракторист болгон аял Сузак району абдан денчил чүмбөттөлгөн райондо Сузак айылында тракторчу болгон кыргыздын эр жүрөк кызы Ырыс Кудайбердиева жөнүндө Ырыстын тагдыры деген. Ал Ырыс Кудайбердиева жөнүндө жасаганда мен Барпа Алыкулов жөнүндө улуу акын, кыргыздын улуу акыны Барпа Алыкулов жөнүндө маалыматтар менен даректүү фильмдерди жасадым. Анын жасап атканымдын себеби бул элибиз өзүнүн тарыхын ыргабатпаган чыгармалар деп мен акын болгондон кийин өзүнүн тарыхын кенен билүүсү керек. Өзүнүн тарыхындагы тарыхый инсандардын тиги ошолорго түздөлүп жашоо керек, ошолор сыяктуу эмгектенүү керек, ошолор сыяктуу мекенчил болуш керек деген тилекте, максатта мен ушундай фильмдерди жасадым. Анан биздин
кемчилик абдан өнүгүү. Мисалы, мен эле бир акын беш ушундай документальный фильм жасап, менин фильмдерим Швецияда, Голландияда, Индия мамлекеттеринде англис тилдерин көрсөттү. Швед мамлекетинин парламентарийлери келип, офистен өздөрү көрүп алып кетишти. Кыргыз жөнүндө, кыргызды башка бир өлкөлөргө таанытуу жөнүндө, кыргыздын кимдиги жөнүндө билдирүүгө шартыбыз көп түзүлдү. А бирок калкыбыз тиги эмгексиз, өндүрүшсүз калып кеткен күндөрдө абдан болду да. Абдан кыйын турмуш, айлык акылары жок, иштери, иш орундары жок, тамак аштан кыйналган кыргыздар ар кайсыдан мына бүгүнкү күнгө чейин чет өлкөлөргө чыгып кетүүгө муктаж болушту. Түшүнүктүү. Эми мына өзүңүз билгендей эле өлкө жогоруда өзүңүз айткандай эле баардык абалда оор болду. Эми 30 жылдан бери жаңы тамтуң баскан баладай эле болду да. Эми ошентсе дагы баягы келечек азыр жасай турган иштерибизге жараша болот эмеспи? Эми алдыда кандай иштерди жасаш керек? Ушул боюнча бир аз токтолуп кетсеңиз. Мен быйылкы жылы бир топ жолу ушу 11 февралдан баштап эфирден көп жолу айттым. Мына 28 январда президентибиз Садыр Нурожоевич жанакы руханий дөөлөттөрдү өнүктүрүү боюнча жараян кабыл алды да. Ушул жараянды июлда кабыл алмак, июлга чейин элдин талкуусуна түшкөндө абдан мен телевиденияларда, ар түрдүү интервьюларда көп сүйлөштүм. Себеби 30 жылдын ичинде биз өзүбүздүн руханий дөөлөттү өнүктүрүү деген, же болбосо баягы илгери моралдык кодекс деген болчу да коммунисттик партиянын алдында. А кыргыз мамлекетинде ошондой бир моралдык кодекс сыяктуу бир ыңгайлуу иштер жүргүзүлүп, кыргызды өнүктүрүүгө негизги түпкү тегинен кам көрүү маселеси каралган эмес эле. Мына ошо быйылкы жылы, мына июль айында ошол жараян кайрадан концепция иштелип кабыл алынды. Кыргыз мамлекетинде эң негизгиси кылымдан кылымга кыргыздар адабияты менен, эпостор менен, сан жырлары менен өзүнүн тарыхын, өзүнүн кыргыздыгын, өзүнүн ата бабадан келаткан нарык маселин кылымдан кылымга өткөрүп келген да. Мына ошол нарык насилди мындан ары да улантууга президентибиздин жараяны, ушул руханий дөөлөттөрдү өнүктүрүү боюнча деген жараян абдан убагында чыкты. Анын аркасынан мына биздин маданият тармагындагы, адабият тармагындагы өнүгүүгө мүмкүнчүлүктөр түзүлүп атат. Себеби биз ушул 30 жылдын ичинде СССР маалында биздин жазуучулар союзу секретары деп коет эле, ал секретары СКнын бюросунда член бюро болот эле да. А ошол мамлекет бузулгандан кийин эгемендүү мамлекет болгонубузда жазуучулар союзу деген кандайдыр бир планда кийинки деңгээлге түшүп кетти. Мисалы СК партиянын агитация пропаганда бөлүмү же обкомдун же райкомдун агитация пропаганда бөлүмдөрү сөзсүз түрдө акын жазуучуларды эмгекчилерге алып барчу да, атайын агитпоезд кылып алып, Малчы барбы, Дыйканбы, Бактакерби ушулардын арасына алып барып, биз сөзсүз эл менен карым катнашта ар бир жаңы жазган чыгармабыз жөнүндө, жаңы чыгарган китебибиз жөнүндө же жаңы бир чыгарган оондурларыбыз жөнүндө элге жетип турчу да. Мына мен бүгүнкү күндө жүздөгөн ырларым ырдалып жүрөт, ал эми ошол менин ырларымдын автору мен экеним жөнүндө эл азыр жакшы билбейт. Бизде эл менен карым катнаш, байланыш деген маселе жок болду. Биз жылына аз дегенде 70 ашык жолугушуу түштүк регионду өткөрчүбүз, ал эми Кыргызстан боюнча андан көп болуш керек да. А ошонун баардыгы токтоп, жазуучулар союзунун мүмкүнчүлүктөрү жоголуп, жазуучулар союзунун төрагаларына айлык акылар төлөнбөй, аларды бир кандай бир деңгээлде көтөрүү маселеси эч качан каралган жок. Акын жазуучулар ушул 30 жылдын ичинде 5 теңге тапса китеп чыгарып, бир 5-10 жылда анан аны куржунга мойнуна илип алып туруп, анан сез аласызбы мынча болот деп араң сатып, анан кайра басмадан карызынан кутулуп ушундай бир деңгээлге түшүп кеткен да. Эми буюрса ойлойм, бул кыргыз мамлекетинин биринчи башчысы, бүгүнкү күндөгү биринчи кабыл алган эң мыкты жараяны руханий адеп акылактык дөөлөттөрдү өнүктүрүү деген указдын негизинде, ошол концепциянын негизинде улуттук жазуучулар союзу кыргыз элинин адабияты, анын маданияттын өзөгүн түзөт да адабият.
поэзия болбосо, музыка болбойт дейт. Ал эми драмалар болбосо, чыгармалар болбосо, драмалар жок. Драмалар болбосо, драмтеатрлар иштебейт. А операларды жазбаса, мисалы, композиторлор операга музыка жаза албайт. А операны аткарыш үчүн артисттер анан иштейт. Ал аткаруучу жаратмандан кийинки орунда турат да. А бирок бизде азыр эң негизги иш-чара тойлор, тойурчулар. Ал титрде дагы эфирден бергенде бул баланчанырын баланчыр деп атат, баланча автору, а түкүнчү композитор деген жазуулар жок болуп кетти. Биз кандайдыр бир деңгээлде бир жагынан өнүгүп атсак, өз алдыбызча иштегенге, өзүбүздү өзүбүз көтөргөнгө аракеттенип атабыз. Мисалы, Советтер Союзунда бизге Советтер Союзу карайт, үйдү ошо берет, эмгекти ошо берет, пенсияга ошо чыгарат, иш менен бизди ошол алектентет. Иш-чараларга ошолор алектентет. Азыркы өзүнчө эгемендүү өлкөдө ар бир жаран өзүнүн акылына жараша, өзүнүн табышкерлигине жараша, өзүнүн издөөчүлүк мүмкүнчүлүгүнө жараша сонун иш-чараларды өткөрүп, сонун иштерди түзүп, уюштуруп, коммерциялык иштер барбы, өндүрүштүк иштер барбы, эл менен иштөөгө, чыгармачылык иштер барбы, дүйнөлүк дүйнөнүн алкагына байланыштырууга аракеттер жасаганга шарт бар да, бул эркин өлкө. Анан ошо эркин өлкөнүн ар бир адамдагынын мыйзамдык укуктарын коргоо маселелери дагы бүгүнкү күндө жаңы конституция кабыл алынды, жаңы мыйзамдар иштелип чыгып атат, жаңы мыйзамдардын бир тобу кабыл алынды. Бирок кандайдыр бир деңгээлде азырга чейин адамдардын жеке укугун сөзсүз түрдө үстүн басмырлоо калыбына келе элек, басмырлоо боюнча отурабыз. Эми биздин бүгүнкү күндө кыргыз өлкөсүнүн өнүгүшү үчүн сөзсүз түрдө дагы бир көп эмгектер талап кылынат. Өзгөчө албетте иш орундар керек экен, чоң бир өндүрүштөрдү жайгаштыруу жасоо керек экен, адамдарды кандай бир деңгээлде бир багытка тарбиялоого жакшы бир агымдар, идеологиялык максаттар керек экен. А бизде бүгүнкү күнгө чейин кыргыз мамлекетинин өзүнүн деле бир эле мусулман дининин 73 агымы пайда болду. Мамлекет ошонун баарын тактап чектөө керек. Бир агым кыргыз кылымдан кылымга пайдаланган агым. Ал эми 72-синин дагы бир 300-дөй башка жактарга агызып эрчитип кетүү маселеси. Себеби сырттан бизге кирген башка күчтөр абдан көп. Эми мен бир эле мусулман дини жөнүндө айтып атам. А так 2,5 миң диндердин каттоолору өткөн кыргыз мамлекети, бул өзгөчө күлкү кедерлик маселе. Биз өлкөбүздү чыныгы идеологиясынын калыбына келтирип, мамлекетибизди өстүрүү үчүн дагы чоң салым кошушубуз керек, чоң эмгектерди жасашыбыз керек. Жакшы, абдан жакшы маалыматтарды берип жатасыз. Эми бул сиздин тарыхка кайрылганыңыз биздин өсүп келе жаткан жаш муунга дагы бир Кыргызстандын эгемендүүлүгүнө бир кайдыгер карабастыгына ойду салып койсо керек. Эми жаштар демекчи, мына ошол эгемендүү Кыргызстандын мындан аркы тагдырына дагы чоң салым кошкон бул жаштардын ролу да чоң болсо керек. Албетте, жаштар азыр абдан билимдүү, абдан ойлоп тапкыч. Кичкене небереңиз дагы сизден мыкты бир нерсени ойлоп таап билет да. Бул бүгүнкү коомдогу бүгүнкү бул жараткандын бир өзгөчө биздин жаштарга берген таасири, анан дүйнөлүк алып аткан билимдердин шарапаты менен болуп атат. Анан ошол шарапаты менен болуп аткан биздин жаштарыбызды дагы келечекте баары бир баягы тектүү тарбия менен башкаруу керек деп ойлойм. Себеби мына жашка берип койдук эле десек чаң тополоң болуп өйдө ылдый болуп тиги салттуу нарыкты жетелөөгө, улантууга мүмкүнчүлүгү жетпей калышы мүмкүн. Бүгүнкү заманбап билим болгон менен кадимки нарк населдик билимди дагы ага кошуп жеткирүү үчүн сөзсүз түрдө улуулардын дагы тарбиясы керек, улуулардын дагы илгертен эле акылына саат айтып кеткен аксакалдарыбыз, илгертен эле улуу кишилерден сөзсүз түрдө алар кеңеш алып жүрүшкөн, алар менен кошо иштешип келишкен, алардын ой пикирин өздөрүнчө чечип ойлоп андан туура чечим чыгарып көнүшкөн жаштар келечекте биздин өлкөбүздү өнүктүрүүгө чоң салым кошот деген ойдомун. Себеби абдан билимдүү, абдан өнүккөн кыздарыбыз, уулдарыбыз бар. Буларга жараткан өзү чоң ийгиликтерди берсин деп ойлойм. Жакшы, эми эгемендикти бекемдеп калыш үчүн ар бир адам, ар бир кыргыз жараны салым кошсо керек.
Мындан аркы кадамдарыбыз кандай болсо, биз эгемендүүлүктү дагы да өркүндөтө алабыз. Дагы да өркүндөтүш үчүн сөзсүз түрдө реалдуу иштөгөнгө аракет кылышыбыз керек. Анан мекенчил болушубуз керек. Чын дилибизден бир жумушту жасасак, ак дилибиз менен чындап жасашыбыз керек деп ойлойм. Себеби боло берет мынтип кое берсек, боло берет антип кое берсек, деп баягындай кайдыгерлик менен жашоо бизге туура келбейт. Биз абдан өнүккөн элбиз, кылымдан кылымга бүтүн дүйнөнү бир калыпка түшүрүп жүрүүгө аракеттенип жашаган элбиз. Бүтүн дүйнөнүн бүт тармагын башкарып, мен жана эле Кокон кандыгы жөнүндө айттымбы? Бүтүн Фергана бирөөнү, биягы Казакстан, биягы Тажик, биягы бүт өлкөлөрдү, биягы Кашкарга чейин Кокон кандыгы башкарып турган. Анан ушундай бардык элди ынтымакка башка улуттардын баарын башын бириктирип турган аябай бир мындай мекенчил анан жөнөкөй элбиз да, демократ элбиз. Анан ушул демократтык адамгерчиликтүүлүгүбүздү, айкөлдүгүбүздү бир система менен өлкөнү өнүктүрүүгө жумшоого аракеттенишибиз керек. Ынтымакта жашоого аракеттенишибиз керек. Ар түрдүү бирөөнүн башына бири суу куюп, бири андай, бири мындай деген жанагы соцсеттердеги түрдүү ушак айыңдан этиет болушубуз керек. Бизде жаштар отуруп алып эле ал ким болду, тигинтип койду, мынтип койду деп жаза бергени бизди таң калтырат. Анткени улуу кишилерди көп жолу каяш айтып, жаман айтууга болбойт. Аксакал кишилерге үй бүлөдө дагы атаң менен энеңди нааразы кылсаң, атанын назарынан калат дейт. Эненин назарынан калат дейт. Демек мамлекетте дагы улуу кишилерди, мекендин мыкты азаматтарын улам кемсинтип, тээп, тияка бияка деп сөгүп отургандан ал жаштарыбыздын мекенчилдиги төмөндөйт, адамдык укугу төмөндөйт, кандайдыр бир деңгээлде жараткандын дагы кандайдыр жазасына туш келет. Себеби кыргыз сөз баккан кыргыз. Эпос, миллион сап Манас эпосун айткан кыргыз. Ар бир сөздө кыргызда өтө күчтүү кут бар. Ар бир сөз жакшы бата берип койсоң, ал киши жаркылдап өнүгөт. Бир жаман каргыш айткан киши барып жакшылыкка жете албайт. Адам назарынан калып, адамды нааразы кылган киши өнүкпөйт. Кандай болгон күндө дагы баары бир Кудайым аны жазалайт да. Кыргыздын сөзүнүн касиетин өтө этият кылышыбыз керек. Дүйнөдө миллиондогон сап айткан бир улут, бир уруу жок. Андай жок кыргыздан башка. Демек биз кыргыз дүйнөнү жаралгандан жараткан менен түз байланышып жашаган, жараткан менен түз кеңешип жашаган, жараткандын түз алкоосу, каалоосу менен жашаган элбиз. Биз ошону да унутпашыбыз керек деп ойлойм. Туура, өзүңүз айтып кеттиңиз, мына өнөр баккан таланттуу эл депчи. Чынында 30 жыл ичинде маданият тармагы дагы куру болгон жок. Кандай маданият тармагында жетишкендиктерди айта аласыз? Эми маданият тармагында мен элдин баарын эчтеке деп айткым келбейт. Айттым мен Айтматов баш болгон биздин бул драмалар Касымбеков, Абдраманов сыяктуу кыргыздын эң улуу жазуучулары, акындары бүтүн кыргыз маданиятын түптөп келди. Анан ошолордун катарында жүрүп биз дагы мисалы Сыдыкбеков аксакал менен Токомбаев аксакалдардын жанында жүрүп, Темиркул Үмүтәлиев абаларыбыздын жанында жүрүп тарбияланган кишилербиз. Анан алардын батасын алып, алардын аркасынан мына мен жөн эле жүздөгөн ырлар мурдалып атканы, жүздөгөн угончулар өздөрү таап, өздөрү билип, менден бирөө сурабай, могулду ырдайм, эже макулбу дебей, мени тааныбай, кайсы өлкөдө жүрөт, чет өлкөдө жүрөбү, Москвада жүрөбү, Якутия, Чикагода жүрөбү, Германияда жүрөбү, ырдап жүргөндөрүнүн өзү дагы. Демек бул сөзсүз түрдө поэзия музыка жаратат. Поэзия адамдын жүрөгүнө керектүү нерсе. Ал эми чыгармачылдыкты биз сөзсүз сактап, кылымдан кылымга алып келишибиз керек. Кылымдан кылымга биздин элдик акындарыбыз, элдик улуу тапкычтарыбыз, мына Барпы, Токтогул, Жең Жок аталарыбыз, андан кийин Жазма Тоголок Молдо атабыз. Демек Сайыкбай, Сагынбай аталарыбыз бул деген кыргыздын улуу олуялары, касиеттүү пайгамбарлары десек болот. Себеби ал кыргыз жөнүндө канча кылым мурда эле бир ырын ырдап койсо, бүгүнкү кылымда да ошолор бүгүнкүгө туура келип отурат. Демек булар олуялар, булар пайгамбарлар десек болот да. Анан кыргыз негизинен жалаң олуя калк.
жаштарыбыз маданиятты өнүктүрүү үчүн, адабиятты өнүктүрүү үчүн абдан чоң салым бошоп атышат. Мына жакында эле Ысык-Көлдө улуттук жазуучулар союзу Нурлан Калыбеков деген эң мыкты акын, улуттук жазуучулар союзунун төрагасы инициативасы демилгеси менен 20 жаш акындын конкурсу өттү. Ал конкурста албетте Чыныбай акындын фонду демилге көрсөтүп ошолор түздү. А бирок бүтүн республика боюнча жаш акындар келип эң мыкты, абдан тапкыч, абдан бир ойчул, абдан бир философиялык ойлорду жазалган акындарыбыз бар экен. Биз ошолорго катышып, биз ардактуу конок болуп келдик, бирок ушунчалык ыраазы болдук. Мамлекет албетте сөзсүз түрдө руханий жагын, адабиятты, нарк насилди руханий дөөлөттү өнүктүрсө, өлкөбүз өнүгөт, эч качан өчпөйт, өлбөйт деп ойлойм. Тилегиңиз орундалсын, буюрса мамлекетибиз мындан аркы өнүгүү жолу дагы ачык болсун деген тилегибизди айталы. Ооба. Сизге эми келип маек куруп бергениңиз үчүн чоң рахматыбызды айталы. Эми кыргыз эли акыны катары биздин студиябызга чакыргандан кийин сиздин ак батаңыз менен өзүңүздүн калемиңизге таандык кыргыз эгемендүү Кыргызстанга болгон бир ырыңыз болсо. Мен бир ыр окуп берейин. Акынга мекен керек дейт. Өткөн жылы биз пандемияда аябай үйдө жалгыз отуруп калдык. Анан бир үйдө отурган киши кайсы мекенде отурганыңды да билбейт экенсиң. Эч качан ушундай бир чектөөлөрдөн Кудайым сактасын. Акынга мекен керек. Акынга мекен керек. Бир алачык жанында кыткылыктап булак аккан, кулактан ырдап кирип жүрөгүнө шоктонуп төмөн карай кулап жаткан. Арчанын жыты аңкып, айланасын тазалайт, сактайт ыйык топурагы, куштардын сайраганы жан жыргатат. Мунуккан акын жөн жай олтурабы? Акынга мекен керек, эли керек, кусадан айла калбай кечип сана, сагынчтын кулу болсо бөтөн жерде бир жанын сактар жазган ыр гана. Акынга мекен керек, кубат берчү, ысык суук болсо дагы жолу таштак, тентек жел берет келип эркелеген демөөрдү, эргүү ышыкты күлдөй аппак. Акынга мекен керек ырдоо үчүн, тарыхты, гүл турмушту конуп кушун, таянчы эл жердин касиетин ош кыйыш барды жокту өмүрдөгү. Акынга мекен керек ырдоо үчүн, акын акын болуп. Эң жакшы мына ушул ырсаптарыңызда айтылган ар бир тилегиңиз орундалсын. Мекенибизде мына ушундай кыргыз эл акыны көп болсун деген жакшы тилегибизди айталы. Рахмат. Эми сиздин ушул кыргыз элине болгон ак батаңыз болсо. Касиеттүү кыргыз элим, абдан көп оор кыйынчылыктардын мезгилинде турабыз. Бул 2 жылдан берки үйдөн чыгарбаган оору, бул өтө татаал бир чоң дүйнөлүк согуш сыяктуу маселе болуп атат. Кыргыз эли билесиңер, ата мекен согушта дагы эң кыйын баатырлар Кыргызстандан чыккан, дузотко төшүн тоскон. Токубай 14 адамды немести өлтүрүп, акыры өлүп баратып да дагы жетөөнү өлтүрүп, анан Токубай Тайгараев деген Советтер Союзунун баатыры болгон. Ушундай бир баатыр кыргыз эли кыргыздардын кыйындыгын кылымдан кылымга Манас атабыз, Курманбек атабыз баш болгон баатырлар жашап келип, бүгүнкү күндө дагы, биздин азыркы күндө дагы ошо эл өнүктүрүүгө башын сайып иштеген баатыр уулдарыбыз аман болсун. Баатыр уулдарыбыз, эл үчүн элге кызмат кылып аткандарга Кудайым кубат берсин. Баарыбыз колдоп, ынтымакта, жакшылыкта өлкөнү өнүктүрүүгө ийненин көзүндөй болсо да салым кошуп туралы, аман бололу. Ушул оору сыркоодон да аман эсен кутулалы. Ар бириңер өзүңөрдүн укугуңарды, милдетиңерди аткарганга аракет кылыңыздар алтындарым. Бар болгула. Чоң рахмат сизге. Ден соолукта болуңуз, иштериңиз дардайым ийгиликтер болсун. Чоң рахмат. Ардактуу телекөрүүчүлөр, биз жогоруда кыргыз эл акыны Тазагүл Закирова менен эгемендүүлүктүн 30 жылдыгына тууралуу сөз кылдык. Эгемендүү мамлекет куруш үчүн ар бир жаран салым кошушу керек. Ал жарандар өтө эле оңой жана анчалык көп каражатты талап кылбайт. Ар бир ата эне билимдүү жана эмгекчил балдарды тарбиялап уядан учурушу керек. Колдон келишинче ар бир кыргызстандык жаран өзүн активдүү алып жүрсө, коомго салымы эргейсиз болот. Жашасын эгемендүү Кыргызстан деген ураам менен программанын бул сааттагы чыгарылышын жыйынтыктайбыз. Биз менен бирге болуңуздар.